Да, Саламатсызбы байке. саламатчылык. Куштар байке сиз болосуз да? Ооба, мен ким болдум? Байке биз могу муфтияттын ишин иликтеп аткан балдарбыз. Тиги Эмне? муфтий мыйзамсыз жумуштан кетти, патыста болуп. Ошол жөнүндө Куштар байке жолугуп бир маектешип олтурсак сонун болот эле. Сизден сураныч. Жок, мен убактым жок, анан мен убактым жок жолугушканы. Мен азыр өзүм бир эки неме ГКМБга жумуштарым бар эле мен. Куштар байке биздин звонокко жооп бергениңизге Аллах ыраазы болсун. Сизге бир эки кыска суроо берсек жооп бере аласызбы? Эмне жөнүндө берейин дедиң эле? Тиги муфтий алдын ала патса болуп кетиши жөнүндө сиз аудиолоруңуз тараганда, ошону сиз каяктан билдиңиз эле, ушул жөнүндө бизге кыскача маалымат берип койсоңуз. Силер силер эмне муфтияттын ишин иликтеп атасыңарбы? Ушу муфтий мыйзамсыз кетти, патса болуп кетти. Ушул жөнүндө кичине 2 миллион эл интернетте чуу болуп атат. Ушуга бир сиз өзүңүздүн оюңузду билдирип кетсеңиз бекем. Мен бир канча жолу мага неме кылышып атат. Мен мында ооз-эки айтканмын. Мен өз жакында пресс-конференция берейин деп аткан. Неме муфтийдин алдын ала подстава болушу боюнча менде ошол жерде айтылып аткан эле Молдосалдын командалары жана айтылып аткан адамдар бүт мен менен кезигишкен да, мен менен сүйлөшүүлөрдү кылышкан. Анан мен буларды четке кагып койгом. Андан тышкары дагы муфтияттын мыйзамсыз базып алабыз деп мага чалышып, кайрылышып, ушундай дегенде мен четке каккам аларды. Андан тышкары муфтийди подстава кылар күнү бир күн мурда мага шамнамаста тойгон ажы деген чалган. Ошо жок, чалган эмес, жолуккан мага. Ошо муфтияттын астында мечитте шамдан кийин жолугуп сүйлөшүп калып, максат эртең бир жаман акыбалга калып атыр, ушундай акыбалы чатак деп эметкенден мен максаттан мен баягы шайлоонун негизинде сүйлөшүп неме болуп калганбыз. Анан максатка чалдым, этият болуңуз, тойгон ажы деген чалды. Айтты мага ушундай сизди бир жаман подстава кылат окшойт десем, күлүп койчу деди. Ушундай десем, деп ушундай калды. Ошондо эле эртеси подстава болуптур. Мен аны алдын ала мен ошолордон уккам, ага чейин да башка адамдардан да уккам. Аны мен өзүм жакында пресс-конференция ушулга чакырышкан. Мен ошондо бир толук айтып берем деп жатканмын өзүчү. Тиги аудио боюнчачы, мисалы, Султан Гафуров жөнүндө Рахматулла ажынын президентке ошол жөнүндө сүйлөгөн аудиосу интернетке тарады. Бул жөнүндө сиз кандай маалыматыңыз бар? Бул жөнүндө эмне деп айта аласыз? Мен Камчыбек Кыдыршаевичтин мындайча айтканда 2010-жылдан берки Ушул Камчыбек Кыдыршаевичтин эле иниси болот деген бир аудиолор тараган, ошол кишинин иниси болот экен, мамилеси бар экен деген дагы бизге кабарлар келген да. Мен Камчыбек Кыдыршаевич биздин үй бүлө менен илгертен катнашат. Ал депутат боло электен жаш чагынан эле менин агам менен дос болуп, кан дос болуп, бул кишилер аябай биз менен катташып, өтө жакшы каттоо. Мени 2010-жылы ошо саясатка ошол киши өзү алып келген. Жаштар канатынын төрагасы болуп жүргөнмүн, Ата журт партиясында иштегенмин Камчыбек Кыдыршаевичке. Андан туура мен аяш экем, анан ортобузда мамиле жакшы. Мага баары эле Ташиев акеңиз болот экен деп кайрылат, муфтияттан да көп. Ошондон дагы көптөр коркушуп ошо мага кайрылышканда мен айткам, мен Камчыбек Кыдыршаевичке кайрылгам, СМС жазганмын, муфтияттын мыйзамсыз базып ала турган болушуп атат деп инаугурациянын астында мага ошо Рахматулло жана Султан Абибуллолор мен сүйлөшүү кылгам, бүт нерсе бар. Мен баягы мусулмандын абырын баягы ачкым келбейт. Андан тышкары булар өз чогун алат го дейм. Мен
мен азыр көп нерсени айтып салсам камалып кете турган мыйзамсыз иштерге барганда Султан, Абибулло, дагы бир канча адамдар бар бул жердечи. Аттарын атабай эле коеюн, ал кези аталып калышы мүмкүн. Ошо мен Камчы Кыдышаевичке кайрылган бүт нерсе бар. Булар алдын ала эле 3 ай мурда эле даярданышкан, муфтийди бир канча провокацияларды жасашкан, баардыгы ишке ашпай келип акырында ошол акыркы подставаны кылган го. Ал подстава шерменде болушуп калбады. Президентти мында уят кылышты да, тиги Буркановдун командасы менен ошо бүт сүйлөшүлүп алган экен. Мунда Сабыр, Гафур Султан, Рахматулло, ошо Абибулло, дагы ошо ГКМБнын балдары бар экен. Азамат Юсупов дешип жатат. Мына ушундай бир сүйлөшүүлөр менен болгон. Бул боюнча билем мен бүт эле кабарым бар. Андан тышкары мен муфтийге да чалып айткам, сизге мына подстава ушундай болот экен, ушундай мага айтты бир киши деп айткам. Муфтийдин өзүнөн да суразаар болгон. Рахмат Куштарбеке. Тиги азыр эми интернет заман болуп атпайбы? Мисалы интернетте деле 2 миллиондон ашуу эл муфтинин кеткени, подстава болгону боюнча талкуулап, элдин баары нааразы. Эми ушул кылып аткан иштери эл деле нааразы. Ушул сиз өзүңүздүн жеке оюңуз кандай ушул жасап аткан иштери боюнчачы? Булар мыйзам чегинде бир жазаланабы же ошол бойдон бул иш калып кетеби? Туура эмес болду бул. Туура эмес. Мен видео кайрылуу кылдым. Мен Садыр Нуркожоевичтун ушу мекенчил партияга жаным менен күйүп иштеп, президенттикке өтө жакшы биз добуш берген жигиттердин бирибиз. Биз ал Буркановго караганда 10 эсе көп голос бергенбиз. Биз 50ден ашык аксакалдар менен чогуу бергенбиз. Бизде ушундай Кыргызстан боюнча иш жүргүзгөнбүз. Эми мындай да туура мен көрүп атам, президентке ушу муфтийди камаган күндөн баштап 2 миллиондон кем эмес адам баардык сайттардан бириктиргенде 2 миллиондон кем эмес адам бийликке каршылык көрсөтүп атат, муфтийди ордуна койгула деп атат. Эл билип турат. Ооба. Ошон үчүн буга жакшы мамиле кылбаса болбойт. Себеби дүйнөгө уят болдук. Гиннес китебине биз кирсек болот да, муфтийди камаш боюнча биринчи жолу Гиннес китебине биз кирсек болот. Рекорд койдук да. Бул даже Америкада, динсиз мамлекеттерде дагы мындай муфтийге, даже Чыңгызхан дагы, Гитлер дагы муфтийлерди сыйлаган да. Ленин, Сталин булар дагы муфтийлерди сыйлаган. Бул жер өтө туура эмес болуп калды. Бул айык чара. Буну айыктырыш үчүн ошол жанагы муфтийди ордуна алып келип, апрелге чейин ушундай кылып өз жайына коюш керек го, муфтиятка аралашпаш керек. Ушул менин эмем өтө мусулмандар өтө нааразы. Аны ачык баарыбыз билип туруп. Ушундай. Чоң рахмат Куштарбеке, сиздин жанагы конференцияңызга биз дагы буюрса катышсак болот да. Мен өзүм азыр 3-4 күндөн кийин беремин. Мен көп бергим келбей атат. Мен берсем ал жерде 5-6 адам камалып кетет. Себеби менде факт, мен жалган айтып эмне кылам? Менде баардык факт бар, менде сүйлөшкөн аудиолор бар, баардыгы бар. Алар менен баягы чыккан видеолорду алар калп эмес ал. Мен менен сүйлөшүү жүргүзүшкөн. Баардыгы бул болгон окуялар. Ушунда бул алдын ала даярдалган атайын бир ушундай бир неме болуп калды да. Алар жөнүндө бизде деле бир канча тастыкталган маалыматтар түшкөн, бизде деле бар. Машиналардын номерлеринен бери кайсыл саатта кайсы жерге барып кандай сүйлөшүүлөр болгон. Алар жөнүндө бизде деле тастыкталган маалыматтар бар буюрса. Даже Садыр Жапаровдун атын сатышып, ГКМБнын ичинде заявлениясын жаздырышкан экен. Мен аны айттым. Биздин муфтий мисалы УКМга да арыз жазганы тууралуу. Ал деген мыйзам бузуу болуптур ошол жерде. Ал арызды деген муфтиятта өз иш учуруна жазыш керек экен. Бул жөнүндө сизде кандай маалымат бар? Туура, мен да маалыматым, мен Камчы Кыдышаевичка биз арыз жазганбыз. Мен 1-2 күндө ал киши менен да Кудай калса кезигип калам. Көптөгөн бул айтпай турган маселелер бар, өтө
оор маселелер бар. Аны ал кишиге өзүн айтам. Себеби туура УКМКнын ичинде кирген булар жазып турган экен, ушундай болуптур. Анан бул УКМКнын ичинде жазып тургандан кийин бул жерде өтө чоң Садыр Жапаровдун атын айтыптыр. Садыр Жапаров жас деди, Камчы Кыдышев жас деди деп ушундай бир немелерин коркутуулар менен жазып турган экен. Бул мыйзам негизинде бул кабыл алынбайт. Себеби бул туура. неме дагы муфтийдин арызы кабыл алынбайт. Буну керек болсо муфтиятта, уставда да ушундай экен. Буну кайра башынан карап, апрелге чейин өз ордунда иштегени мыйзам бул укугу бар экен өздөрүнүн мыйзамында. Биздин мыйзам боюнча теги бул камалыш керек, тиги сатылдыктер. Кимдер коркутуп жаздырса, президенттин атынан калпайса, бул мыйзам чегинде акырына чейин чыгат дейм го. Камчы Кыдышев буну жөн койбосо керек дейм. Бул жерде Арзыбек Буркановдун иниси деп атат, Азамат Юсупов Арзыбек Буркановдун иниси экен дейт. Эми буну мыйзам чегинде карашат го. Анан ушул уюшулган кылмыш болуп калды да бул. Өтө жаман болду. Бул тарыхта болгон эмес. Кыргыздын тарыхында бул 1000 жыл дин келгенден бери биринчи жолу катталган тарыхта. Буну тез аранын ичинде президент Камчы Кыдышев өз жолуна салбаса, мусулмандын мындан кийин бул бийликке ишеничи жок болду, жок. Ошон үчүн эртең референдум бар, жогорку кеңеш бар. Мен билишиме караганда бир мусулманмын деген жаштардын бири дагы бул бийликти колдобойбуз, муфтийибизди камады деген нааразылык күчөп кетти. Ооба. Кече уксаңар керек, немеден да 1000ге жакын аксакалдар келди. Ооба, жумгаматыбыз бар. Көлдөн келип президентке кайрылабыз деп келгенибиз. Ушундай. Чоң рахмат Кусалбай аке сизге. Мейли, бол.